Арыбаңыздар, ардактуу мырзалар жана айымдар! Мен Greenleaf компаниясы тууралуу сиздерге маалымат берип өтөйүн. Менин атым Шарапова Нургүл Дөөлөсовна. Билим берүү тармагында педагог, тренер, коуч катары кызмат аткарып келем. Greenleaf компаниясынын мүчөсүмүн. Greenleaf компаниясы бул дүйнө жүзүндөгү ийгиликтүү MLM компания болуп саналат. Бул тармактык маркетинг системасында иш алып барган, алдыңкы ишмердүүлүгү катары дүйнө жүзүндөгү адамдарды табигый, экологиялык жактан таза продукциялар менен камсыз кылуу максатын көздөйт. Ошондой эле бул продукциялар менен бир катар адамдарды жаңы жашоого инновациялык мазмундагы өзүнүн системасын түзгөн, жаңы жашоого багыттаган, кирешеге жана адамдын жашоосун жакшы багытка чакырган компания болуп саналат. Компаниянын миссиясы: адамдарды бактылуу кылуу, ден соолугуна кам көрүү, ошондой эле сулуулугуна кам көрүү, ошондой эле жетишкен турмушта, бай жашоодо камсыз кылуу максатын көздөйт. Компаниянын баалуулугу гармонияда. Бул өзүнүн товар продукциялары менен адамдарга канчалык кызмат аткарса, мына ошо өзүн өзүн актай турган, биз канчалык өзүбүз эмгек жумшасак, ошол эмгегибизди актай турган компания. Чынчыл, бул ишке берилгендикти көздөйт жана толугу менен өзүнүн кирешеси менен дагы, өзүнүн продукциясы менен дагы, өзүнүн сапаты менен дагы толугу менен актай турган инновациялык компания болуп саналат. Компания 1998-жылы негизделген. Адегенде 18 жыл бою Кытайдын ички рыногунда гана иштеп келген. Өнөр жай комплексине инвестициянын жалпы көлөмү 450 миллион юаньды түзөт. Пландаштырылган өндүрүш көлөмү жылына 80 миллион тонна продукцияны чыгарууну пландаштырып жатат. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндөгү белгилүү компаниялар, Швейцария, Италия, Германия, Франция, Япониянын компаниялары менен келишим түзүп, өндүрүштүк алдыңкы ишканалардын технологиялары жана жабдууларды колдонуу менен дүйнө жүзүн адамдарды камсыздап келет. Бүгүнкү күндө Кытайга эле эмес, дүйнө жүзүнө белгилүү болуп таралып, ийгиликтүү ишин жүргүзүп жатат жана дүйнө жүзүндөгү элди табигый таза продукция менен камсыз кылуу менен жана ишкерликке жана кошумча эң жакшы, ийгиликтүү, сапаттуу иш киреше булагы менен камсыздап келе жатат. Бул компаниянын бир нече жылдан бери иштеп, бизге белгилүү болуп келди. Кыргызстанга келгенине бир жылдын жүзү болду. Мына ушул Greenleaf компаниясы келечектүү долбоордук компания болуп саналат. Бул компанияда мыкты баалар коюлган жана супер мыкты маркетинг түзүлгөн. Greenleaf компаниясы адамдарды жакшы жакка буруу, жашоосун жакшы жакка буруу жана мүмкүнчүлүк түзүү жана жетишкен жашоодо жашоого дагы көздөйт. Мына ушул жеткиликтүү акча үчүн франшиза берилет. Бизнести баштоо үчүн эч кандай насыя алуунун кереги жок. Швейцариядагы Сиа Люкс, Италиядагы Марвизия, Кытайдагы iLife, Япониядагы Карич, Японияда ошондой эле Кардли, Германиядагы Мирлич, Франциядагы Ченери жана Кебевин компаниясы менен кызматташып, мына ушул компаниялардын продукциясы менен камсыздайт бизди. Продукциялар төмөнкүдөй сегиз негизги серияларга бөлүнөт. Премиум класстагы косметика швейцарский косметикалар менен камсыздайт жана iLife эксклюзивдүү үй буюмдар менен камсыздайт бизге, уникалдуу жеке гигиеналык буюмдар менен, ошондой эле байытылган тамак аш азыктары менен, БАДы жана витаминдер жана сапаттуу ушул тамак аш азыктары менен камсыздайт. Үй тиричилигине керектүү экологиялык таза продукциялар менен камсыздайт. Бул биздин ден соолугубузга пайда келтирет, эч кандай зыяны жок, табигый, экологиялык таза продукциялар болуп саналат. Ошондой эле француз ароматтары, Үй кийимдери, аксессуарлар жана зер ювелирдик буюмдар менен бизди камсыздайт. Мына ушул табигый, сапаттуу тиричилик буюмдары, денеге, териге кам көрүүчү жана үй тиричилигине, үй шартына кам көрө турган, колдоно турган продукциялардын баардыгы ушул Greenleaf компаниясында. Мына ушул Greenleaf компаниясындагы продукциялар менен сиздерге тааныштырып өтөйүн кыскача. Бул сүрөттөрү сиздерге көрүнүп турат: тиш жуучу каражаттар, шампунь, кир жуучу каражаттар, идиш аяк жуучу каражаттардын баардыгы бар, суюк самын жана бетке, териге кам көрүүчү түрлүү кремдер бар, косметиканын түрү бар, аял затына керектелүүчү гигиеналык таза пакет каражаттар бар, биздин интим гель, интим гигиеналык пакеттер. Табигый таза булар, ден соолукка эч зыяны жок, пайда алып келе турган каражаттардын баардыгы бар. Ушул биздин тиричилигибиздин баардык түрүнө керектүү болгон, бөлмөнү ароматташтырып тазалай турган каражаттардан тарта кирди таза чыгартуучу, агартуучу, тактарды кетирүүчү каражаттардын түрлөрү бар. Ошондой эле бамбуктан жасалган салфетка, туалеттик кагаздар, мына ушундай түрдүү буюмдар бар. Жана биз кие турган кийим, носки, аялдар үчүн, эркектер үчүн ич кийимдер, кийимдердин түрлөрү бар. Мына ушул, ошондой эле идиш аяктар дагы бар, керектүү ашканага керектүү буюмдар, түрдүү адам жашоосунда эмне керектүү болсо, мына ошол түрдүү товарлар менен баардыгы камсыздайт. Бул продукция, товарлардын баардыгы сапаттуу, экологиялык жактан таза, өзүнүн лицензиясы бар, таза деп белгиленген, табылган, тастыкталган, лабораториялардан бүт изилденип чыккан, дүйнө жүзү таза товар деп таанылган компания болуп саналат. Ошондуктан биздин ден соолугубузга кам көрүүдө эң биринчи кезекте химикаты жок таза продукцияларды колдонушубуз керек. Биз өзүбүздүн ден соолугубузга, үй бүлөбүздүн, балдарыбыздын ден соолугуна кам көрүш үчүн мына ушундай таза продукцияларды колдонушубуз зарыл. Анткени дүйнө жүзү боюнча азыр табигый таза жашоого күрөшүп жатышат. Адам ден соолугу, табиятка жашыл көндүмдөр деген түшүнүк бар бизде, табиятты таза сактоо. Андыктан экологиялык таза продукцияларды колдонуу адамдын ден соолугуна абдан пайдалуу. Мына ошондуктан химиялык заттар, баарыбыз билебиз, зыян келтирет. Ошондуктан химиялык заттар кошулган, көп кошулган продукцияларды албастан, биз ушул табигый таза продукциялар менен колдонуп, өзүбүзгө өзүбүз кам көрүшүбүз керек. Эми ушул продукцияларды биз алуу менен, Greenleaf компаниясынан сатып алуу менен, ошол канчалык биз өзүбүзгө, ден соолугубузга кам көрсөк, ошончо үй бүлөбүзгө киреше алып келе турган да булагы бар. Бул канчалык биз ушул рыноктон, магазинден, атайын магазиндерден сатып алсак, бизге ошол сатып алган үчүн дагы компания кадимки киреше, акча төлөп берет. Ал эми башка магазиндерден, кадимки салттуу, традиционный магазиндерден алып жүргөн кир жуучу, идиш жуучу, үй тиричилигине керектүү кийим кече жана каражаттардын баардыгын алууда башка магазиндер бизге эч кандай киреше бөлүп бербейт. Ал эми ушул компанияда эң бир жакшы жагы, биз канчалык товар алсак, ошончо бизге киреше түшөт жана бир катар ошону менен биз ден соолугубузга да, үй бүлөбүзгө да кам көргөн болуп саналабыз. Мында ушул алоэдан жасалат, түрдүү түрдүү витаминдер бар, кремдер бар, мына чачка кам көрө турган, дарылай турган дагы каражаттарыбыз бар. Мына алтын ийне деген, мисалы үчүн, суставтарга, сөөк муундарга абдан пайдалуу, таманга чаптай турган пластырлер жана кан басымын нормага келтире турган, кальцийди көбөйтө турган жана минералдык витаминдер менен байытылган азык заттардан баштап үй тиричилигине керектүү баардык түрлөр, продукциялар мына ушул Greenleaf компаниясында бар. Кызыктуу абдан жана сапаттуу, жыттуу дагы жана жагымдуу, кереметтүү товарлар. Мына ушул товарларды биз колдонсок, жашообузга бизге жагымдуу маанай, кубаныч тартуулап турат. Бул компанияга катталып, биз керектүү товарыбызды алыш үчүн, ошондой эле биз киреше булагына чыгыш үчүн, финансылык эркиндикке чыгыш үчүн, кошумча киреше табыш үчүн дагы компаниянын партнеру болушубуз керек, болуу зарыл. Албетте, биз компаниянын партнеру болбой эле магазинден сатып алсак болот, бирок 100% менен сатып алсак да болот. Ал эми бизге чөнтөгүбүзгө киреше алып келе турган түрдү, багытты карасак, мына ушундай шарттары бар: платина жана бриллиант жана корона деген статус бар. Бул корона статусу менен компанияга мүчө болуп кириш үчүн 2400 доллар төлөп киребиз, 173 400 сом. Мында 1650 PV берет, 617 400 сомдук купон берилет. Мында ID номер жана 50% товарга арзандатуу, ошондой эле жалпы товарооборот, жалпы командалык кирешеден 15% киреше бизге түшөт. Бриллиант деген статус, бул 876 000 сом, 1200 доллар менен катталат, 825 PV, 308 700 сомдук купон электрондук кошелекке түшөт бизге жана 12% жалпы командалык кирешеден бизге акча келип түшөт. Ошондой эле бул жазылган сайын командага, компанияга жазылган сайын бизге белек дагы берет. Ошол үч белек берилет да, алты белек берилет. Мында эмне белек экенин азыр айтып өтөйүн. Ошондой эле платина статусу бар, бул 400 доллар менен киребиз, 28 900. Мында 275 PV берилет, 102 900 сом купон катары электрондук кошелегибизге түшөт, ID номер берилет бизге, ошондой эле 50% арзандатуу жана 10% бизге жалпы кирешеден бизге дагы ошол камсыздап турат бизди жана бизге бир түрдөгү белек берилет. Эми биз ошол платина менен кирүүнү чакырам, сиздерге сунуштайм. Мен да ушул платина менен кирдим: 28 900 сом, 400 доллар, бул 275 PV берилди жана 102 900 сом электрондук кошелегиме түшкөн. Эми бул боюнча дагы толук маалымат берип өтөйүн. Мына мен, Нургүл, бул компанияда кирешеге чыгыш үчүн мен бинардык система менен команда топтошум керек. Бинардык система эки бутак, эки ветка алып жүрүп отурушум керек. Бул жерде Динараны чакырдым жана Бактыгүлдү. Мен ошол эки бинардык веткамды, бутакчамды, алдымдагы командамды толтуруш үчүн мен эки гана киши чакырдым. Эки гана киши чакырасыз. Бул Динараны чакырган үчүн 914 сом компания мага белек кылып берди жана Бактыгүлдү чакырган үчүн 914 сом. Демек, эки личник катары жеке өзүм чакырган адамдардан канча адам чакырсаңыз, ошончо адамдан 914 сомдон сизге түшүп турат. Мына менде эки тарабымдан бул бинар жабылды. Мен эки адамды оң жагыма, сол жагыма чакырдым. Ошол бинар жабылган үчүн 1828 сом компания берди жана ошол биринчи линия жабылган үчүн 5800 сом компания белек кылып берди, зарплата кылып. Мага мен 9500 сом алдым. Мына ошентип, бул бинардык система катары алдына команда топтоло берет. Динара Гүлмираны чакырды дейлик, Динара ошондой эле Жылдызды чакырды. Бул дагы ушул чакырган эки адамдан линияны жана бинарды жапкан үчүн жана жеке адамдар чакырган үчүн бул Динара дагы 9500 сом алды. Эми мен өзүмдүн дагы бир курбумду, классташымды чакырдым. Мына ушул, мисалы үчүн, Светлана. Муну мен ошол Динара чакырган Гүлнаранын алдына жазам. Менде бул эки эле багыт, эки эле бутак, ветка бар, эки эле тармак менен иштейм, башка жака жаза албайм. Мен ошол Динаранын алдына каттап кете берем, каалаган жагыма жазам да. Мисалы, Гүлмиранын астына жазам же болбосо Кымбаттын астына жазышым мүмкүн. Мына ошентип, же Динараны чакырган Жылдыздын астына жазышым мүмкүн. Ошентип, Динаранын дагы веткасы, бутагы өсүп кете берет. Же болбосо Бактыгүлдүн астына, кийинки дагы бир курбу кызымды Бактыгүлдүн астына жаздым. Бактыгүлдүн астына мынакей Гүлмираны жазып койдум. Бактыгүл болсо өзүнүн Миргүл деген курбусун жазды. Мына ошентип линия жабылган үчүн жана бинар жабылган үчүн Бактыгүл дагы зарплата алат. Жана ал эми мен бир кызды чакырып келдим, 914 сом мага кетет. Ошол Миргүлдү чакырган үчүн 914 сом Бактыгүлгө кетет. Мына ушул линия жана бинар жабылган сайын алдыбызга киши чакырган адамдар да калат жана мен да калам, биз да калабыз да. Мына ошентип команда алдына улам кете берет. Бул жерде сиз эки адамды эле чакырып коюп олтурсаңыз, алдыңыздагы эки адам дагы иштеп кете берсе, сиздерге зарплата чыга берет. Сиз өзүңүз дагы кишилериңизди ушул алдыңызга чакырган кишилердин астына каттап кете бересиз. Бир багытыңызды спонсорский катары, мисалы үчүн, мен Динара, менин өзүмдүн спонсордук бутакчам катары мен өзүмдүн чакырган кишилеримдин баардыгын ушул, мисалы үчүн, оң жагыма алып кете берсем болот. Ал эми Динара болсо өзүнүн сол жак бутагын гана алып кете берсе болот да. Ошентип бизде бинар жабыла берет. Мына ошентип мен өзүмдүн Динара бутагымды алып кетип жатам жана ушул Бактыгүл бутагымды дагы мына ушинтип адамдарды чакырып алып кетип жатам. Бул менин астымда, мен ушул кимдин спонсорум, өйдө жактагы спонсорумдун оң жагымда мынакей мен өзүм алып кетем. Ал эми менин бул сол жагымды өзүмдүн спонсорум, менин үстүмдө, мисалы үчүн, Сымбат жеңем, мына ошол, мисалы, бул сол жагымдагы Бактыгүлдүн астына кишилерди каттап кете берет. Мына ошентип мага оңою. Демек, мен өзүмдүн бир жагымды алып кетсем, бир жагымды өзүмдүн спонсорум алып кетсе болот. Ошентип бинар, линия жабылган сайын зарплата, айлык мага түшө берет. Бул Greenleaf компаниясынын маркетинг системасы оңой экен, жеңил экен. Эки гана адамды чакырат экенсиз. Жок, мен спонсор жок эле эки бутагымды тең алып кете берем десеңиз дагы болот. Мен бир бутагымды алып кетейин, бир бутагымды спонсорум, сиз алып кетиңиз десеңиз дагы болот. Мына ошентип канча адамдар катталган сайын, линия жана бинар жабылган сайын бизге айлыктар келип түшө берет экен. Күнүнө абдан жакшы киреше тапсак болот. Күнүнө чакырсак, эртеси күнү бизге зарплата түшө берет. Бул бизге кошумча киреше жана финансылык эркиндикке чыкканга дагы абдан жакшы шарт. Бул тармактык маркетинг, табигый таза продукциялар берилген. Ошондуктан бул жерде эч кимди алдабайбыз, эч кимди жаман жолго чакырбайбыз. Бул жерден биз эч кимге уят болбойбуз. Биз өзүбүздүн үй бүлөбүзгө, ден соолугуна, өзүбүзгө кам көрөбүз жана кошумча киреше таба алабыз. Эми мынакей бул жерде платина, бриллиант, корона деп турат. Мына ошол жерде платина, мисалы үчүн, 275, 275 PV болду, 914, 914 сом менен жазылды да. Бул жерде мен сиздерге 1828, 5800 сом линия жана бинар жабылган үчүн формуласы турат. Ал эми бриллианттык болсо 914 эмес, 2800 сом алат личный киши чакырып келген үчүн. Анан линия менен, демек, линия жана бинар жабылган үчүн 21 600 сом алат. Ал эми корона болсо личник чакырып келген үчүн 5500 сом эки тарабынан алат. Ошентип 40 000 алат да. Канчалык биздин пакетибиз, статусубуз көп болсо, ошончо киреше көп түшөт. Бул биздин тандообуз, капчыгыбызга, мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша. Биз адегенде платинадан дагы баштасак абдан жакшы. Мына ошентип биз купон сатып алууда, биз ошол биз платина катары 100 000, 102 900 электрондук кошелегибизге купон катары түштү. Биз эми буну эмне кылабыз? Биз 50% менен товар алабыз, 50% арзан. Мисалы үчүн, 1000 сомдук шампунь болсо, үй бүлөгө керектелүүчү 1000 сомдук шампуньду биз 500 сомго сатып алабыз. 500 сомду чөнтөгүбүздөн чыгардык, 500 сом мына мореки 102 900 сомдон кемийт. Биз канчалык товар алабыз, мына ошол ошончо бул электрондук купондон кемип турат да. Биз жалпы мына ушул PV кемип турат. Бизде 275 PV бар. Мына ошондон биз 15 PVге биз дагы товар оборотко биз акчабызды мына ошол, мисалы үчүн, 4500 сом, 4000 же 5000 же 3000, ар кандай да, ошол суммада акча төлөп. Биз продукция алып турушубуз керек. Мына ошол алган сайын бизге ошондо дагы бизге товарообороттон акча түшүп турат да. Азыр аны өзүнчө көрсөтүп берейин. Эгерде биз 102 900 сомду баардыгы түгөнүп калса, эмне болот? Биз товар ала берип, ала берип, 50% менен алып, кайра 50% кошуп, 100% кылып, сиз сатып акча тапсаңыз дагы болот. Мына ошол эгерде көп биз 102 900 сом алган сайын кемип калса, түгөнүп калса, эмне кылабыз? 1000 сом салсак, ал 10 000 сом болот. 10 000 сом салсак, 100 000 сом болуп, кайра 10 эсеге көбөйтүп берет. Мына ошентип купон, биз купон алган сайын биздин спонсорубузга да зарплата чыгат, биздин астыбыздагы кишилер купон алган сайын бизге зарплата түшүп турат да. Мына ошон үчүн биринчи линиядан 40-линияга чейин 2% төлөнөт. Мисалы үчүн, 10 000 сомго купон алса, 2 проценти бизге келип түшөт. Эми биз бул жанагы төртүнчү вид доход болуп атат бизде. Биринчи рефералдык, экинчи линия, үчүнчү бинар болду, төртүнчү бул ушул товар алган сайын мына ушул процент түшүп тургандагысы бизге киреше. Мына ушул эми мына ушул 15 PV толтурдук дейлик, 15 PV улам прокупка кылып сатып алып турдук. Анан ошол товар сатып алган сайын бизге акча келип түшүп турат. Башка биздин командабызда адамдардын канча продукция сатып алып, үй тиричилигине колдонуп, продукция алган сайын бизге дагы зарплата катары акча түшүп турат. Бул кайсы биз личный катары жеке чакырган адамдар, мисалы үчүн, Гүлмира, Дамира, Бактыгүл, Айнураларды чакырдым дейлик. Мына ошолор бир катарга тизилет мынакей. Мына ошол биз жеке чакырган адамдар, биз чакырган адамдардын адамы эмес, биз чакырып келген адамдар, канча көп адам чакырып келсек өзүбүз личник катары, ошолордун алган продукциясынын баардыгынан бизге ушул проценти менен дагы кирешек келип түшүп турат. Дагы бул кошумча, бул төртүнчү вид дохода да, кирешенин төртүнчү түрү. Биринчиден бешинчи деңгээлге чейин мына 4%, 6-дан 10-деңгээлге чейин 3%, 11-ден 30-деңгээлге чейин 1%, 31-ден 50-деңгээлге чейин 0,5%. Мына ушул жогоруда көрсөтүп кеттим. Биз бул деңгээлдер кайдан чыгып жатат? Мына бул жерде мына биринчи деңгээл, экинчи, үчүнчү деңгээл болуп кете берет. Мына ошол чексиз да, мына алдыңкы глубина түпкө чейин кете берет. Ошол ошончо деңгээлдин баардыгынан ошол проценттеп акча түшүп турат бизге. Жанагы линия, рефералдык, анан бинардан тышкары бул төртүнчү түрү болуп саналат да. Мына ушул дагы жакшы бизге киреше болуп келет. Канча продукция сатып алсак, биз 15 PV жаап турушубуз керек. Продукция канча астыбызда команда сатып алып турса, алган продукциясынан бизге акча келип түшүп турат. Ошондой эле лидерлик бонус деп аталат. Бул жерде биз канчалык пакетибизди көтөрүп, канчалык ранг көтөрүү болсо, биз партнер эмес, менеджер статусуна жетип, директор, андан жогору болгон сайын бизге ушундай автомобиль, квартира жана саякат бонустар болуп турат. Болжол менен айына 30 000 сом түшүп турат, андан да жогору түшөт. Мына лидерский бонустан мына ушул проценти түшүп турат да. Лидерский бонустан мынакей жалпы СНГ мамлекетинин товарооборотунан 3% түшүп турат дагы. Мына ушул пассивдүү кирешеге чыгабыз. Лидерский бонустан мына директордун жылдыздары болуп кете берет. Директор бир жылдыз, эки жылдыз, алты жылдызга чейин барат. Пассивдүү киреше анан пенсия менен камсыз кылынат. Эми биз ушул компанияга катталганда платина менен, 275 PV менен же 400 доллар менен катталсак, бизге ушул Сиалюкс косметикасы, бул 22 600 рубль экен. Мына ушул эле 28 900 сомго ылайыкталган. Ошол суммадагы бизге товар, продукция белекке берилет. Мынакей косметика, бул швейцарский премиум, абдан сонун косметика. Мунун ичинде төрт түр продукциясы бар: зубная паста, тиш жуугуч паста, кир жуугуч гель, салфетка түрлөрү берилет. Мына ушундай. Продукция белекке берилет бизге. Мынакей, бул ичинде момундай товарлар бар. Бул крем, сыворотка, бетти жуучу умывашка жана бул жидкость берилет жана ошондой гигиеналык пакет, салфетка, кир жууган гель, зубная паста. Мына ушулар подаркага берилет. Бул биздин ошол 28 900 сомубузду жабат. Демек, биз компанияга киргенде эч кандай жоготууга учурабайбыз. Ошол акчабызга ошондой сапаттуу, эко, пайдаланып көр деген белек катары продукцияны алат экенбиз жана франшиза алабыз, 50% менен скидка товар алганга мүмкүнчүлүк алабыз жана киреше табууга мүмкүнчүлүк алабыз. Демек, бул табигый, таза ушундай продукциялар болуп саналат. Демек, биз бул компанияга кирүү менен биз утушка ээ болобуз, табигый, таза продукциялар менен камсыз болобуз, 50% арзандатуу менен өзүбүз алабыз жана 50% кошуп башка адамдарга да сатканга да мүмкүнчүлүк бар. Сизге ушул кийинки киреше булактын түрү бул 50%ке 50% кошуп, сиз сатып дагы чөнтөгүңүзгө акча таап алсаңыз болот. Мына ушундай сонун мүмкүнчүлүк, анткени сиз эгерде товар сатсаңыз, эч кандай мындай жабыркабайсыз, анткени товар сапаттуу жана экологиялык жактан таза. Бир колдонуп көргөн адам кайра эле алып колдонгусу келе берет, анткени ушунчалык сапаттуу жана табигый, таза, натуралдык заттар менен жасалган продукциялар болуп саналат. Ошентип, биз Greenleaf компаниясында өзүбүздүн үй бүлөбүзгө, өзүбүзгө кам көргөн, өзүбүздү кубандырган, бизге кубаныч тартуулаган продукциялар менен камсыз болуу менен катар кирешеге да чыгат экенбиз. Команда түзүп иштейм десеңиздер дагы, бизге зарплатаны, бир айлыкты карабай, кошумча кирешеге чыгабыз жана финансылык эркиндикке чыксак дагы болот. Ошондой эле түрдүү саякат, авто, бонус, квартирага чейин сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Биздин Кыргызстанда азыр ошо завод курулганы жатат. Биздин өкмөт башчылары менен келишим түзүп, ошол 49 жылга аренда алып, биздин ошо пландалууда Кыргызстанга да завод курса. Эгерде Кыргызстанга завод курулса, анда мындан дагы арзан баада биз продукциялар менен камсыз болобуз. Ошондуктан биз үй бүлөдө эң биринчи кезекте табигый, таза продукциялар менен колдонууга, ошол колдонуу багытына өтүшүбүз керек. Мисалы, менин үйүмдө азыр жалаң Greenleafтин продукциясы менен колдонобуз: тиш жууган паста, кир жууган гель, идиш жуугуч порошок же гель, бүт ушул Greenleafтики, анткени посудаларды жууганда эч кандай химикат биздин организмге кирбеши керек. Биз ошон үчүн өзүбүзгө камсыз көрөбүз. Бул продукция бизге кубаныч тартуулап турат. Адам жашоосунда өзүнө кубаныч тартуулаган зат менен буюмдарды колдонуш керек да. Кремдер ушунчалык жыттуу, сапаттуу, бетке абдан жакшы, жылмакка кылып камсыз кылган кремдер, абдан сапаттуу, табигый жактан таза продукциялар экен. Алыңыздар, колдонуп көрүңүздөр. Колдонуп жүргөндөр дагы бар. Бизге жалаң гана кубаныч тартуулайт. Продукцияны колдонуу менен эле чектелбестен, алдыбызга команда түзүп, чогуу биргеликте иштейлик. Сиздерге киреше алып келе турган дагы бир булак ушул Greenleaf болуп саналат. Бир гана киреше булакты карабайлык. Айылда жашасак, мисалы үчүн, өзүбүздүн өндүрүмдүү товарларыбыз, мал жана сүт продукцияларын жана башкаларды сатуу менен, эгин, фермерлик менен тиричилик кылабыз, кыласыздар. Эми ошону менен катар ушул Greenleaf дагы сизге кошумча киреше алып келет. Ал эми мугалимдер, өкмөттүк, бюджеттик жумушта иштегендер, биз айлык менен жашайбыз, айлыктан айлыкты күтөбүз. Бул айлык менен жашаш дагы азыркы рынок шартында оңой эмес, жеңил эмес. Ошондуктан айлыктын деле чектелбестен, кошумча киреше булагын карашыбыз керек. Бул MLM компания, тармактык компанияларды карап тандоодо дагы туура компанияны тандаган маанилүү, анткени бул компаниянын продукциялары бизди уят кылбайт, биз адамдардын алдында өзүбүздү ыңгайсыз сезбейбиз. Адамдарды жаман жолго багыттаган, азгырган же сапатсыз продукциясы менен алдаган компания эмес бул. Ошондуктан ойлонулуп, туура тандалган иш болуп саналат. Эгерде компанияга кирсеңиздер, бул продукциясы менен сиз адамдарга жакшылык гана каалайсыз, жакшылык гана жактан шарт түзгөн болосуз. Бул таза, адал десек болот жана эч кимди алдабай турган компания болуп саналат. Сиз катталсаңыз, эч кандай эч утулушка ээ болбойсуз, бир гана утушка ээ болосуз. Компаниядан продукция аласыз, белегиңизди аласыз жана 50% менен алып, 100% сатканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эч ким таарынбайт, бул продукцияны алганда ыраазы гана болуп калат да. Анан ошондой эле өзүңүз адамдарды алдыңызга чакырып, команда менен иштесеңиз дагы, сизге кошумча киреше болуп турат. Адамдардын каалоосу, тандоосу менен, эч ким эч кимди мажбурлабайт бул компанияда. Жана астыңызга адамдарды чакырып, канча көп команда түзгөн сайын биз киреше, биз дагы, үстүңүздөгү спонсорлор дагы жана өзүңүз дагы, алдыңыздагы чакырып келген жакын адамдарыңыз дагы ыраазы болот. Ошондуктан бул финансылык пирамида эмес, сапатсыз продукцияларды саткан, алдап кеткен компания эмес. Бул табигый, таза продуктылар менен камсыз кылган компания жана тармактык сетевой маркетинг системасы дагы адамдарга пайда алып келе турган, зыян алып келбей турган, пайда алып келе турган же жеңил түзүлгөн маркетинг системасы болуп саналат. Ошондуктан баарыңыздарды ушул компанияга чакырам, бирге иштейлик. Бюджеттик айлык менен чектелбестен, кошумча кирешелерди алалык, жашообузду жаңы багытка өзгөрөлүк, табигый, таза продукциялар менен өзүбүздү камсыздайлык, саякаттайлык, дүйнө жүзүн көрөлүк, жаркын жашоого өтөлүк. Зона комфортадан, көнүп калган адаттан тышкары дагы бир жаңы жашоонун барактарын көрөлүк, бирге бололук. Эгерде ушул компанияга, биздин командага жазылсаңыздар, менден сиздерге сатуу психология боюнча сабактар белекке берилет, финансылык сабаттуулук боюнча сабактарым белекке берилет, сүйлөө чеберчилиги боюнча сабактарымды белекке аласыздар, мотивация, өнүгүү, психология боюнча сабактарым бар, ошол сабактарымды белекке аласыздар. Жагымдуу баарлашуу, эс алуу чөйрөсүн түзөбүз, ретриттер болот, биргелештикте көңүл ачуучу иш чараларды уюштурабыз. Ретрит, жаратылышка эс алуу, медитация, мотивация ала турган жагымдуу сабактар болот. Биргелешкен эс алуучу иш чараларды уюштурабыз, өнүккөн адамдардын чөйрөсүн түзөбүз. Адам канчалык өнүккөн, позитивдүү чөйрөнү түзсө, ийгиликтүү адамдар менен жүрсө, жашоосу ошол ийгиликтүү, жакшы, жаркын багытка өтөт. Чөйрөбүздү алмаштыралык, бир гана адамдар менен, бир гана коллега, кошуна, туугандар, тааныш адамдардын чөйрөсү менен жүрбөстөн, дагы бир чөйрөбүздү алмаштыралык, өзгөртөлүк. Демек, ошол чөйрөбүздү дагы өзгөртүүдө позитивдүү жана жакшы жашоо шартына багыттаган чөйрөнү түзөбүз. Конференцияларды уюштуралык, биргеликте уюштуруп турабыз. Чыгармачылык кечелер, музыка, ыр, бий коштолгон кечелерди уюштурабыз биргеликте сиз менен. Ошондой эле саякаттарга да чогуу барабыз. Адам жашоосунда жаркын жашоону көздөйт. Адам жашоосунда сезимдер маанилүү. Эмоцияны, кубаныч, сүйүнүч, бизге кубаныч тартуулаган учурлар, моменттер маанилүү бизге. Ошондуктан жакшы сөз, жакшы маанай, жакшы тамак аш, жакшы буюм, жакшы учурлар, жакшы адамдар бизге маанилүү. Ошондуктан жалаң гана бизге позитив тартуулаган, жакшылык тартуулаган, жаркын жашоонун жолун көрсөткөн, багыттаган чөйрө жана адамдар менен бир болуу маанилүү. Ошондуктан бул компания менен, биздин команда менен жаңы жашоо баштайлык, саякатка чогуу баралык. Ошондой эле алдыда февраль айында Кытайга, Ханьяньга, Кытайда Ханьянь остров аралында, бул сонун остров, ушул жерге, Кытайга саякат болуп жатат. Саякатка эгерде биз астыбызга 10 киши личный катары чакырсак, биз февралда Кытайга барабыз. Мен да аракет кылып жатам. Ошондой эле жакынкы арада эле Вьетнамга саякатка барып келишти, Кытайга саякатка барып келишти биздин партнерлор. Дүйнө жүзүнө саякатка чыгууга мүмкүнчүлүк түзөт. Мына ошол саякат 10 күнгөбү, 7 күнгө барабызбы, бүт барып келишинен баштап жашаган, тамак ашынын баардыгы бекер, компаниянын эсебинен болуп саналат. Мына ошол дүйнө жүзүн кыдыруу, башка адамдар менен таанышуу, чөйрөбүздү өзгөртүү маанилүү. Ошондуктан бир беткей жашоо менен жүрө бербей, бул дагы бизге берилген жашоодогу шанс, жаңы жашоону баштап көрөлү, жашообузду өзгөртөлү, биз менен бирге болуңуздар. Көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн терең ыраазычылык билдирем командама. Биздин командага сиздерди чакырам.